Пулдары канчадан? Баары 9,5ден эми. 9,5дан дейт токтуларды мына. Бул кайсы порода экен? Мына, достор, жалаң жүнү кыркылган. Бу канчадан болуп? Митиздерби булар, а? Баалары, баасы кандай? Бааларын айтып коюңуз. 10 миңден 12 миңге чейин. 10дон 12ге чейин дейт. Булар кайсы порода, ака? Же обычный элеби? Микс. Местный эле экен, эмне деген? Микс аралаш экен, а? Каерден келди, багылып, э? Нарындан келди. Нарындан келген Койчу. Койлор экен, достор. Баары мына эркек ургачы аралашпы же ургачыбы бар? Анан ояк суукта кандай бакты дейм да муну. Мына, достор, өзгөчө экен мына. 10дон 12ге чейин дейт. Эркек менен ургачысынын баасында айырма жокпу? Жок. Мына, достор, 10-12 миң сомдон дейт. Нарындан келиптир булар. Мына кочкор окшойт, аба, а? Канча тиш болду? Эми түшүп атат. А, козубу али? Мына бийик экен, достор. Чоң кочкор экен. Мына баасы канча мунун, ака? 25. 25 000 сом дейт. Базар канча берди? Базар 20 000 берди. Базар 20 000 сом сураптыр ушуга. Өзүңүз бактыңызбы үйүңүздө, а? Ооба да. Мына семиртип багыптыр. Куйругу да чоң экен. Сиздикичи, ака, булар токтуларбы? Эне бала. Мына эне бала. 16 000 сом дейт ушул эне баланы. Мына токту окшойт, а? 10 000 сом. 10 000 сом дейт ушул токтуну. Так деп. Аба, сиздеби булар? Ооба. Солуктарбы баары? Ооба. Канча тиштер булар? Эки тиши бар, токтусу бар, төрт тиши бар. Канчадан деп атасыз, ака? Кайсын эми? Мына мисалы бир чекеден. 15 000. 15 000 сом дейт ушуну. Токтусу кайсы? Мына мындан ток. Мына токту экен. Бул канча? 14 000. 14 000 сом дейт. Ошондо канчадан канчага чейин болуп калат, аба? 10 000ден 14 000ге чейин. 10дон 14 000ге чейин дейт мына. Базар арзан. Семиз койлор экен. Кайсы канал? Кайсы канал? Учкун медиа. Так, достор, жалпысынан койлор ушундай. Канча деп атасыз, ака, сиз? Кочкорбу булар? Ургачыбы, токтубу? Канча мына? Экөө тең токто, а? 8,5 миң сомдон дейт ушуларды. Сизчи, ака? Бул деле токто окшойт, а? 8,5 дедим. Бул деле 8,5 дейт. Кеми бар экен. Кем айтабыз? Шуну айтып коеюн я. Кочкорлор аз экен, көбүнчө солуп Эркелер токтулар келди? экен. Кырасынын сурап атышат. Бирден алсам болобу? Жок. Экөөнү бир алам. Экөөнү бир аласың. Ака, бул ургачыбы, эркекпи? Ургачы, токто окшойт, а? Тартпай эле койчу, мына кишини тарт. Мына Бираса күлкүлүү чыгат. Ке, мына экөөнү тартып койчу. Токту экен мына. Канча деп атасыз, ака? Экөө тең 12 000 сомдон. Кеми бар. Токту экөө тең. Семиз багылган экен, а, булар, а? Таза кудага союшка ала турган неме экен да, а? Базар канча сурап атат эми? Базар 11 сурап атат. 11 000 сурап. Бербей атасыз. Уялбай. 11 000 сурап тур. Бирок, достор, мындай Учкун медиа. Багылган неме экен мына, семиз. Ушуну кантип албай атат, ака? Кантип ушуну албай коюп атат? Сом го экен. Адамдардын айлыгы аз болуп атат, ошон үчүн ала албайт. Айлыгы аз. Өкмөткө жалпы ушул жерде дагы. Өкмөт айлыкты көбөйтсүн. Ошон үчүн ала албайт. Буйрук. Дың. Жаңы көрүп атасың, бензин кымбат. Кыргыздар мал менен жашайт. Мына, достор, 12 000 дейт, 11 000 сомдон бербей атыр. Канчадан берип бересиз, ака? 11,5дан берип бересиз да, туурабы? 12ден түшпөйсүзбү анда? Көрүп атасың го, түп түзүк. Мына. Жетим. Бул канча тиш кочкор, ака? 2. Жашы. 2 тиш кочкор экен. Пулучу? 11,5. 11,5 миң сом дейт акчасын. Бийик кочкор экен. Так. Бул кочкорчу? Ака, жашы канча кочкордун? Кочкордунбу? Hı. Канча тиш? 2 тиш. 2 тиш кочкор экен. Пулучу? Акчасы, ака? 2 тишке эми жарат, козу бирок. Эми 2 тиш болот дейт. Козу экен. Акчасычы? Акчасы 20. 20. Мынолчу? Бул дагы ошондой. Бул деле 20бы? Бул 18. 18 дейт, 20 дейт. Мынол бир аз чоңураак, семизирээк экен. Мынакей, достор, жалпысынан койлордун, солуктардын, токтулардын, кочкорлордун, козулардын баарынын, козулуу койлордун дээрлик ар бирин бирден тартып чыктык. Өзүңүздөр анализдеп, баа берип, жаккан жаныбарды алыңыздар. Ал эми биз ушуну менен бүгүнкү Алайдагы, Гүлчөдөгү мал базардагы көрсөтүүнү жыйынтыктайбыз. Ушул бойдон дагы бир айдан кийин келебиз, достор, мына. Ал эми сиздер биздин каналга жазылып, коңгурочону басып, лайк басып, ой пикир жазганды унутпаңыздар. Мынакей, достор, Алайдагы мал базарынын жанында ушундай бир кичи дыйкан базары болот экен. Ал эми бул жерде чаначтар турат кымызга. Канчадан булар, ака? 500дөн 1000 сомго чейин дейт. Мыналар канча мисалы? 500дөн. 1000 сомдуктар кайсылар? Четки? Нолбу? Айырмасы кандай мунун? Объем чоң болот, калың болот. Калың, анан көлөмү, чоңдугу чоң болот экен. Мына, достор, бул ненин териси? Бул серкеники. Серке? Эчкиби? Эчки. Серкенин териси дейт. Беркечи 500 сомдуктар. Булар эчкиники. Көлөмдөрү кичинерээк, анан жука калыңына да каралат да. Мыналарчы, ака? Булар биз алабыз, бул кетет. Сатылбайт булар, а? Мына, достор, 500 сом, 1000 сом дейт. Так. Биз бул жакта бир аз тоок базардагы болот экен, ошол жактан дагы маалымат алып өтөлү. Мына, достор, бул жерде кыргыз үйгө, боз үйгө тиешелүү шаймандар бар экен, ууктар, керегелер. Ээси ким экен булардын? Ээси бул балдар экен. Силерби, достор? 60 миң деп атат, сөөгүн өзүн эле. Сөөгүн 60 миң. Бул жерде бир комплект бар да, бир бойзу. Толук, а? Кийизи жок да, только кийизи жок, сөөгү эле. Сөөгү эле канча? Сөөгү эле 60. Сөөгү эле 60 миң дейт. Кийизи жок, достор. Мына. Мындай бир запчастка сатылабы, сатылбайбы? Бөлөк заказ кылса берет деп атат. Ук немелер канчадан уктар? Үчтүгү. Мыналарчы? Керегелер. 8 миңден дейт керегелер. Ал эми жалпы 60 миң сом, а? Сөөгү. Эшиги дагы барбы ичинде? Эшиги ооба, үйдө калды. Мына неме түндүкчү? 15 миң. Өзү жалгыз 15. Мына, достор, силер ушинтип жасап сатасыңарбы, а? Калайда турасыңар? Жок, Оштон. Оштон келиптир мына. Телефон номерлери мына 555 менен 75. Бул башкабы? Кулактандыруу. Бул жер экен, бул немеге тешеси жок экен. Бирок ошентсе да тартып коер эле, мына кулактандыруу дейт. Гүлжа айылында 6 сотук жер сатылат. Баасы келишим баада. Жери кара топурак, ташы жок дейт. Участокто бир жаңгак, 10 терек, 4 түп алмасы, 3 түп өрүгү бар. Көчө тарап пескоблок забор дейт. Байланыш үчүн телефондор 555 75 97 канча дейт? Ката жазып коюп тур. Мына Билайн жазыңыздар. 70 менен 89 02 04. Бул, достор, боз үйдүкү эмес, бул жердин кулактандыруусу. Силердин номериңер канча? 709 менен. Ошка экен. 709 менен 01 95 62. Мына, достор, жалпы сөөгү 60, ал эми баягы запчастка деле бөлүп сата берет экен. Мына уукту отдельно, керегени, түндүктү бардыгын баасын айтып өттүк. Ошол жакта да бир кыргыз үй турат, ошол дагы сатылса керек. Биз чөптөрдүн баасын таппай эле коелу, анткени жаз келип, чөптүн азырынча чөпкө болгон муктаждык азыраак деп ойлойм. Достор, бул жерде бир кыргыз үй, боз үй сатылат экен. Комплект экен, баары бар экен мына. Сатылат, 45 миң сом дейт. Номери 552 94 11 01. Бул темир профилден жасалыптыр мына эшиги. Азыр ичин тартып көрсөтөбүз мына. Бисмилла деп туруп ичине кирдик. Киргенде ушундай бир профилден жасалыптыр мына тоголок, асты тоголок, үстү деле тоголок, ууктары. Мына төрт бурчтук профилден жасалыптыр мына. Бул жерде канча уук, канча кереги бар билбейм, бирок кыргыз үйдө жакшы түшүнө бербейм, мындай бир немеси бар экен. Кийизден жасалган. Мына достор, баардыгы темирден. Ушундай бир чечилет экен мына. Мына ушул үстүгө чыгат экен. 1 2 3. Так. Мынаке асты үстү ушундай экен, мына уланмалар экен булар. Мына ушул эки уукту улап турган жана бул керегеге мындай уук уланат экен. Мына. Ээлер кетип калдыбы, а? Биз сатып беребиз. 45 миң сом дейби, а? А? 45 миң дейт, а? 80 миң. 80? Нерге 45 миң деп жазып коюптур го? А, сөгү өзү элеби? Мына достор, общий 80 миң дейт. Бул 45 миң деген мындай жөн эле сөгү экен. Я. 80 миңден түшөт. 80 миңден түшөт дейт. Кеми бар дейт мына. Мен общий 45 миң деп ойлоп алыптым. Сөгү неме экен? 45 миң экен. Hı? Сөгү. Кийизи менен кошо 80 миң дейт. Бирок кандай жасалыптыр? Жакшыбы? Жакшы жасалыптыр дейт башка көрүүчүлөр дагы. Неме, мынабычы? Мына достор, эки штук мындай кийизден жасалган куржунга окшогон мындай бир нерсе сала турган ушундай жабдыгы бар экен. Мына. Мына.